Жапон кызы Мегуми Мацумото Абдылас Малдыбаев атындагы опера жана балет театрынын солисти. Аталган театрда эмгектенгенине 2 жылдын жүзү болгон. Ал эми мындан 3 жыл мурун ал кыргыз театры эмес, Кыргызстан деген өлкө бар экенин билчү эмес. Азыр болсо кыргыз элинин меймандостугунан баштап, каада салт жана жашоо турмушу менен тааныш болуп олтурат. Мунун баары сүйүүнүн аркасынан. Тагыраагы, Мегуми кыргыздын келини. Сүйүшкөндөрдү балет бийи табыштырган. Атабек Садыркулов Москва шаарында балет театрында иштеп жүргөн кезинде Мегуми гастролдоп келип, таанышып калышкан. Мегуминин айтымында, кыргыз жигиттери абдан камкор келишет. Атабек да мага жакын адамындай кам көргөндүгү жана чын ыкласы менен мамиле кылып жатып, көңүлүмдү бура алды, дейт жапон кызы. Мен Москвага барып иштегем да труппага. Чогуу иштеп, чогуу бийлеп таанышканбыз гастролдон, Мексикадан ошо. Эмнеси менен жакты сизге Мегуми? Эмне менен жакты? Билбейм, мындай иностранка, Японияга интересно. Биринчи сүйлөшүп, жакшы сүйлөштүк да, дос болуп, анан интерес болуп калды, интересно. У нас в Японии нету такой, ну, мужчина такой джентльмен. Бизде, Жапонияда, мырзаларда джентльмендик сапат жок. Ал эми Атабек мага дайым жардам берип, сумкамды көтөрө коюп, стөлдү жылдырып берип, кийимимди кийгизип жатса, аябай боорукер жигит экен деп ойлоп койгом. Мага кылган мамилеси менен жакты. 27 жаштагы Мегуми кыргыз театрында өз ордун таап, кыргыздын эле бийчи кызына окшошуп баратканын айтат. Анан да Кыргызстанды бүт кыдырып чыккысы келет. Да, очень нравится, да. А в каких городах других еще были в Кыргызстане? Ош. Как вам Ош? Даже я не был еще. Ну, там ничего нету. Ну, красиво, да? Ну да, красиво. На Иссык-Куле еще. Да, на Иссык-Куле тоже. Апрель айында коюлуучу спектакльде Мегуми башкы ролдо. Өнөктөшү театрдын солисти, таланттуу балет артисти Марат Сыдыков анын эмгекчил жана аракетчил экенин баса белгилейт. Ну, Мегуми очень, японцы вообще все они трудолюбивые, очень, очень, очень. Они техничные. Да, конечно, мы азиаты. Нам как-то, ну, может быть, физически именно тяжелее. Конечно, балет — это все-таки эстетика тоже. Но она очень трудолюбивая, очень трудоспособная, талантливая, техничная балерина. С Мегуми мы танцевали, ну, уже порядок спектаклей мы танцевали. Ну, относительно недавно, конечно, год, может быть, мы начали танцевать. Но мне всегда приятно танцевать с ней. Ну да, актерский характер ее нравится, но тяжело еще, ну. «Баядерка» спектаклин биринчи жолу ойноп жатам. Каарманымдын мүнөзү абдан жакты, бирок техникалык жактан аябай эле оор. Даярданганыбызга 2 жума убакыт болду. Жакында премьера, ошондуктан бир аз толкунданып жатам, бирок өзүмө да кызыктуу болуп жатат. Сүйүктүүсү кыргыз жигити Атабекти ээрчип келе берген жапон кызы кыргызга келин болооруна ыраазы. Атабек мырза болочок жубайына спектакльден кийин театрдын сахнасынан үйлөнүү сунушун киргизип, колун сураган. Жүрөк кимди сүйөрүн тандабайт, сүйүүдө улут аралык чек да жок. Акмарал Айыпова, Гүлчоро Казымкулов, «Таң маанай» программасы.